Алгыла жумуштан, кетиргиле. Мен өзүм жеке бир бала бакчаны, Ширинтайдын ачылуусуна барып келатып, кире кетейинчи по пути деп кирдим эле, ошол жерде мен абдан начар көрүнүштөргө туш болдум да. Билим берүү башкармалыгынын кызматкерлери 2021-2022 жылы окуу жылынын жыйынтыгында ар бир мектеп кеминде экиден бүтүрүүчүнүн алтын тамга аттестатына ээ болуусун кандай кыласыңар, эмне кыласыңар, бул силердин проблемалар. Мындайча айтканда, гимназияларга төрттөн, өзүңөргө планды койгулошуңар. Акыркы 5 жылдын ичинде көрсөткүчтөрү төмөн болгон мектептердин директорлорун Сантал Юсуповна ээлеген кызмат ордуна ылайыктуу карагыла. Иштей албай, тарта албай кетиргиле. Иштей албай атабы, арыздар көп түшүп атабы, балдар жетишкендиктерге жетишпей атабы, алгыла жумуштан, кетиргиле. Анан жанагындай повышение квалификации учителей керек деп мен ошондой түшүндүм да. Бергиле бул боюнча дагы. Мына бизде города побратимы деген бар, Новосибирск деген бар, алыс кетпейли, Санкт Петербург деген бар. Санкт Петербургда кандай окуу жайлар бар, сүйлөшөлүк ошолор менен. Мага четко бергиле баягы тех задание: мондай мугалимдер керек, могул жерде университеттер бар, могул жерге барып окутсак, биздин мугалимдерди повышение квалификация кылып бере, кылып келгенге мүмкүнчүлүк ошол жакта бар деп. Чыгабыз ошолорго да, сүйлөшөлүк, мен бул жагынан жардам берейин. Питание боюнча мага таза деп, жакшы деп айтпагыла. Балдардын тамагын кандай экенин мен деле билем. Ушул тендер өтүп атканда, ушул жанагы катышып аткан катышуучу, тендерге катышып аткандар менен мындай жакшылап сүйлөшүп, ошол тендер өткөнгө чейин булар менен такташып алыш керек да. Надо договариваться, пока на берегу дегендей. Сапаты жаманбы, кара списокко киргизгиле. Сапаты жаманбы, сразу ошол жерге оговорка койгула: бул договор будет расторгнут деп эле. Балдардын питаниясы жакшы болуш керек. Санэпидемстанция сапатын карагыла. Мен билем, балдар жеген нерсени силер эч качан жебейсиңер.